Ыңгайлуу мындай форматта чагылдырууга гана жайгаштырылган ушул жерге. Тактап коелу. Ошондуктан бул жерде эч кандай зыян жок. Жок. Андан сырткары автоматтык эсептөөчү урналардын жыйынтыктары, бул алдын ала жыйынтыктар, юридикалык мааниде эмес деп мыйзамда көрсөтүлгөн. Бирок биз автоматтык эсептөөчү алдын ала келип түшкөн маалыматтарды билебиз баарыбыз. Бир нече жылдан бери биз колдонуп атабыз ушул системаны. Автоматтык эсептөөчү урналардан келген алдын ала маалыматтар кол менен саноонун жыйынтыктары менен көп айырмачылыгы жок. Азыр кол менен саноо баардык участкаларда жүргүзүлүп атат. Биз коомдук байкоочуларды же болбосо талапкерлердин, партиялардын байкоочулары менен буну чогуу текшерсек болот. Мисалы, азыр деле кайрылсак, участкалардан жанагы автоматтык эсептөөчү урналардын жыйынтыгын биздин сайтта жайгаштырылган маалыматтар менен салыштырып көрсөк болот. Ооба, эми шайлоонун жыйынтыгы эми кол санактан кийин чыгаар белгилүү. Анан негизи биринчи кирген маалымат жанагы сиз көрсөтүп аткан ушул системадагы, экинчи ошол ортодо сбой болгондон кийин кирген маалыматтан мындай 30, 40, 20 миңге чейин добуш кайра артка минус кетиши мүмкүнбү? Бул кандай түшүндүрсө болот да? Жок, мен сизге азыр түшүндүрүп атам. Бул система, мисалы, азыр мен көрсөтүп аткан бул система. Ушул залда, мисалы, карап көрсөк экранга, мындай абдан майда көрүнбөйт. Ошондуктан биз ушул визуализация форматы мындай ыңгайлуу болушу үчүн биз сыртында дагы бир таблицаны сиздер үчүн түзгөнбүз. Ал жерде мындай графика, диаграмма болуп турсун. Сиздер, мисалы, таблица, көп сандуу таблицаларды колдонулганда, айрым учурда биз презентация кылуу үчүн, мисалы, диаграмма кылабыз. Ошол диаграмманын формуласында бир кичинекей ката болуп, эки позиция кошулуп калган болду. Биз ал, ну, катаны тез арада жойдук. Азыр бул ички бул системадан алынып, маалыматтар сыртына барып, мындай жанагындай ыңгайлуу диаграмма болуп көрсөтүлөт. Бул жерде муну оңой эле текшерсе болот. Ар бир участкада ар бир байкоочу автоматтык эсептөөчүнүн урнанын отчетун алат. Баардык байкоочуларга берилет кол менен саноонун алдында. Ошол отчетторду салыштырып койсо болот да. Мисалы, мен бир участокду ачып эле биз салыштырсак болот. Сиз, мисалы, эгерде бул залда байкоочулар, коомдук же болбосо талапкерлердин байкоочулары бар болсо, алар жана участкадан алган автоматтык эсептөөчү урнанын отчетун алган болсо, анда мен азыр ошол участканы ачып салыштырсак болот. Ал жерде эч кандай мындай системадагы сбой деп биз дагы айтпайбыз, ал сбой болгон жок системада. Сырткы форматта, диаграммада бир формула туура эмес киргизилип Сайт калды. иштебей калды го, бул сбойго кирбейби ошондо? Жок, сайт иштеп эле турду. Жок, көрсөтпөй калбадыбы, иштебей калбадыбы? Сырткы таблица гана иштебей калды. Бул ошол Нуржан сбой дегенге Канатбековна, кирет да. Нуржан Канатбековна, Мен ойлойм, мен түшүндүрдүм, коллегалар. Вопрос Анда был мен очень суроо важным, поэтому большая просьба этот ответ, то, что вы сейчас ответили журналисту Азаттык, озвучить на русском тоже. Хорошо. Вот то, что вы сейчас видите, это система свода данных, свода и отображения данных. Центральная избирательная комиссия была разработана в соответствии с новой системой избрания парламента. Было разработано две программы. Это программа автоматического подсчета голосов в автоматически считывающей урне. И вторая программа – это программа свода данных с участков и отображения данных. Вот то, что сейчас видно на экране, это система свода данных. В каждой урне есть система, запрограммированная система подсчета голосов избирателей. Вместе с тем, вот эта вот система, она содержит очень большое количество данных, вот то, что сейчас на экране. Это основная наша система, да? Для того, чтобы улучшить визуальную подачу, ну, отображение данных для удобства всех тех, кто использует эти данные, нами было введено вот эта внешняя таблица, которую вот мы с вами смотрим, она очень удобна, да? Она берет данные с основной системы и просто отображает их вот в такой удобной. Причем эта визуализация отражается вот буквально вот так, да? То есть вот эти данные по количеству АСУ, по количеству избирателей — это составная часть системы. Левая часть — это просто таблица для более удобной визуализации итогов голосования. И в этой таблице, да, у нас неправильная одна маленькая формула была заложена некорректно, и поэтому она взяла ну, данные с основной таблицы и просто некорректно отобразила их, прибавила две позиции, которые не должны были прибавляться. Это сразу было замечено и была внесена во внешнюю визуализацию, во внешнюю вот эту диаграмму, таблицу была внесена вот эта корректировка в формуле подачи. Это только программа отображения, такая внешняя визуализационная форма, да, подачи информации. В основной системе никаких сбоев, все системы работает надежно. И я еще раз хочу вот этот важный аспект сказать, что очень легко проверить точность данных, поскольку на избирательном участке после завершения голосования все наблюдатели, присутствующие на участке, получают отчет итогов голосования с автоматически считывающей урны.